Bugün 15 April, Jalavat Madaniyat Texnikumu Solfeggio Sabağı, Mugalim Kıdırova Gülcan Turunbekovna, Tayfa 2N9. Bugünkü sabağımızın teması Do minor. Tonika, subdominanta, dominantalık üçündüktördü aylanuları menen intonirlöö jana solfeggirlöö. Salmatsıñarbı Eken Taypasının studentleri, biz bugün siler menen do minordun 3 türün jana anda negizgi üçündüktördü aylanuulары menen ырдайбыз. Özüñör bilgende do minor mi bemol majordun paralel tonaldulugu bolup esептелет. Эстегилечи mi bemol majordo kança belge bar ele туура si bemol, mi bemol, la bemol. Эми биз дайыма минорду 3 түрүндө ырдайбыз. Алар натуралдык, гармоникалык жана мелодикалык. Силер көрүп тургандай, гармоникалык минорду 7-чи баскычыбыз жогору жана төмөн жарым тонго көтөрүлөт. Ал эми мелодикалык түрүндө жогору карай 6-чи, 7-чи баскычыбыз жарым тондон көтөрүлөт дагы төмөн карай натуралдык түрдө ырдайбыз. Эми мен силерге ушул гаммаларды ойноп беремин. Силер ырдашыңар керек. Натуралдык түрү. Гармоникалык түрү 7-чи баскыч жарым тондон жогорулайт. Мелодикалык түрү 6-чи 7-чи баскычыбыз жарым тондон жогорулайт. Жогору көздөй, ал эми төмөн карай натуралдык түрдө. Эми балдар, биз ушу до минордо негизги үчүндүктөрдү ырдайбыз. Билебиз, негизги баскычтар кайсы эле? Мынакей таблицада тургандай, 1-чи, 4-чү, 5-чи баскыч. 1-чи баскыч тоника, 4-чү баскыч субдоминанта, 5-чи баскыч доминанта. Бул негизги баскычтар. Эми биз билебиз, көп бардык эле аккордтордун айлануулары бар. Эми биз үчүндүктүн айлануулары карайбыз. Тоникалык үчүндүк, тоникалык секст аккорд, тоникалык кварт секст аккорд. Субдоминанталык үчүндүк, субдоминанталык секст аккорд, субдоминанталык кварт секст аккорд. Доминанталык үчүндүк, доминанталык секст аккорд жана доминанталык кварт секст аккорд. Ар биринин биз белгиленишин билебиз. Үчүндүктөрдү 5-3 сандары менен белгилейбиз, секст аккордторду 6 саны менен белгилейбиз, ал эми кварт секст аккордту 6-4 саны менен белгилейбиз. Эми өзүңөр билесиңер, бул сандардын бардыгы тең кайсы интервалдарды түшүндүрөрүн. Белгилеништери ушу жалаң аккордтордун интервалдык түзүлүшүнө карап белгиленген. Эми до минордо ушул үчүндүктөрдү ырдайбыз. Тоникалык үчүндүк жана анын айлануулары. Субдоминанталык үчүндүк. Доминанталык үчүндүк. Мен бир октава ылдый түшүрүп ойноюн, жазылганына караганда себеби ырдаш кыйыныраак болуп калат. Мына биз до минордо негизги үчүндүктөрүн айлануусу менен ойноп алдык. Эми ушул негизги үчүндүктөрдүн özünün cana aylanularından tüzülgün akortuk tüzülüştü ırdayız. Bular kaysılar? Tonikalık üçündük, dominantalık kvart sekst akort, tonikalık sekst akort, subdominantalık üçündük, tonikalık kvart sekst akort, dominantalık üçündük, cana akırkı tonikalık sekst akort. Emi men oynayın bulardı. Thank you.
Кичинекей балдар, мен силерге аккордтук түзүлүштү до минордо ойноп бердим. Ар бир добушту мелодикалык түрдө ойнодук. Барын чогу ойнободум. Силер чтоб жакшылап ырдаш үчүн. Эми силерге көнүгүнү ойноп берейин. Бул көнүгүнү силер үйдө тоошо кошулуп ырдайсыңар. Өлчөмүн карагыла, өлчөмгө карата дирижерлөө менен ырдайсыңар. Созулуштарын так айтып, паузалар болсо, паузаларды да туура эсептеп, так дирижерлөө менен ырдайсыңар. Ойноп берейин. Балдар, бул көнүгүнү ырдап, интервалдык түзүлүштөрүн аныктап, кандай интервалдарга секирет экен, бул жерде секирүү да бар добуштардын арасында, анан до минордун кайсы түрү экенин аныктап келесиңер. Андан кийин 3-8'lik өлчөмдө ритмикалык түзүлүш турат. Ал ритмикалык түзүлүштү силер өлчөмгө карата тактыларга бөлүп, тактылык сызыктарды туура жерлерине коюп келесиңер. Андан кийинки затаниябыз үйгө до минор, до минордо мүнөздүү интервалдарды түзөбүз. Биз билебиз, мүнөздүү интервалдар деген эмне эле? Өткөн сабакта биз ми бемоль мажордо мүнөздүү интервалдарды түзгөнбүз. Мүнөздүү интервалдар гармоникалык мажордо жана гармоникалык минордо гана түзүлөт. Ошол себептүү буларды биз мүнөздүү же болбосо орусча айтканда характерные интервалы дейбиз. Ошо карап, гаммага карап, бул кайсы баскычтардын ортолорунда ушул мүнөздүү интервалдар түзүлөт экен, түзүп ырдайсыңар. Үйгө тапшырма: берилген аккордтук түзүлүштү ырдайсыңар, көнүгүүнү дирижерлөө менен кайсы түрдө жазылганын аныктап ырдап келесиңер, ритмикалык түзүлүштү тактыларга бөлүп келесиңер жана до минордо мүнөздүү интервалдарды түзүп келесиңер. Мына ушуну менен сабагыбыз бүттү. Саламатта калгыла, балдар жакшылап даярданып келгиле.